Саламатсыздарбы! Менин атым Мессуа. Ош шаарындагы Барбалкулов атындагы №38 мектеп гимназиясынын кыргыз тили жана адабияты мугалими. Ош областына караштуу Ноокат районунун Жайкоргон айылында 1997-жылы туулганмын. Кожон Жолдошев атындагы орто мектепте билим алдым. Андан соң Ош МУунун кыргыз филологиясы жана журналистика факультетин аяктадым. Терметип илим бешик, келгиндеп канчаларга ачып эшик. Үйрөтөр көп сырларын бул дүйнөнүн ушундай бийик, татаал мугалимдик. Албетте, мугалимдик ары кызыктуу, ары татаал, чоң жоопкерчиликти, сабырды талап кылган кесип. Баланы окутуп тарбиялоо менен мамлекеттин, улуттун келечегин кошо түптөйт. Айрыкча ааламдашуу процессинде кыргыз тилин, каада салтын, үрп адатын, адабиятын, маданиятын окуучунун жан дүйнөсүнө сиңирүү кыргыз тилчи мугалимдин өзгөчөлүгү катары эсептейм. Өз кесибимдин мыкты адиси болууга аракеттенем. Мен бул кароо сынактан көп тажрыйба аларыма ишенем. А булар менин өндүрүштөгү алгачкы жетектеген классым. Биздин эжекебиз мүнөзү токтоо, бизге өз тарбиясын берип келет. Эжекебиз сабакты да жакшы өтөт, түшүндүрүп, түшүнбөй калган жерлерибизден сурайбыз. Эжекебиз дайыма түшүндүрүп берет. Эгерде биз мындай, мисалы, конкурс болуп калса, конкурстарга катышканда жардам берип, бизди алдыга сүйрөп чыкканга аракет кылат. Ош шаарындагы №38 мектеп гимназиясынын кыргыз тили жана кыргыз адабият сабагынан берген Арзукула Месо эжекебиз бизге сентябрдан бери класс жетекчилик кызматын аткарат. Биз быйыл бүтүрүүчү класспыз. Бизге Месо эжеке бир кесиптин ээси болсун деп, өзүнүн билгендеринин баардыгын бизге үйрөтөт. Биз эжекебизди жакшы көрөбүз.